Virus ölkünün bardık aymaktarında tavılgan ildet çukturgandardın basımduğu bölügü Bişkek'te ötkön sutkada 586 adamdan koronavirus anıktalıp 111 beytap ayıktı. Bul turalı Respublikalık Ştab malımdadı. Bildirmege karaganda oorugandardın köyü Bişkek şaarından katталган. Жуктургандар Бишкек шаарында 435, Ош шаарында 22, Чүй облусунда 49, Ош облусунда 9, Талас облусунда 11, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 17, Жалал Абад облусунда 37, Баткен облусунда 5. Кечеден бери 7517 адам коронавируска каршы эмделген. Мен сиздерди биздин эмдөө пункттарына вакцинаны алууга чакырып кетүү менен биргеликте кыскача вакцинация кампаниясын жүрүп жаткандыгы жөнүндө токтоло кетейин. Кыргыз Республикасында өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2020 жылдын март айынан баштап вакцинация кампаниясын өзүнүн стартын алган. Негизинен атайын түзүлгөн пландын негизинде бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун сунуштарынын негизинде приоритеттик группалар эң биринчи учурда вакцинацияланган. Бул медицина кызматкерлери, социалдык кызматкерлер, мугалимдер, күч органдарынын кызматкерлери, өнөкөт оорулары бар адамдар, андан сырткары 60 жаштан өйдөгү калкыбыз эң биринчи учурда мына вакцинаны алышкан. Эгерде цифраларга токтоло кетсек, медицина кызматкерлери бүгүн 81% эмделген, билим берүү тармагында 78,9% эмделген, 60 жаштан жогору жарандарыбыз эмделгендердин саны 31,5% түздү. Эгер бир сутканы алып карасак, кечээки 13 январдан баштап 14 январга карата жарандарыбыздын вакцинация алган саны көбөйүп атат. 7517 адам биринчи дозасын келип алып кетти, ал эми 3494 адам келип вакцинанын бир сутка ичинде экинчи дозасын алып кетти.